Oluq bir kasa mı geniş? 5600 sonu yaşayıp göre alasız mı? Dastan Dalabayıç, 5600 sonu da yaşasa bulut. Birok, çındığında kıyın. Премьер-министрдин 5600 сомго жашаса болот деген бул жообу 2 күндөн бери талкуу чордонунда. Көпчүлүк сынга алып терс пикирин айтууда. Сын сөздөрдүн артынан коомчулукта жаңы өкмөт башчы өзү жана депутаттар 5600 сом айлык алып жашап көрүшсүн деген талап коюлууда. 5600 сомго, конечно, бир ай жашасаң болот. Эгерде атаң главврач, ининг аким, өкүл атаң Аскарбек Шадиев болсо дейт. Улукбек Марипов, 5600 сомго бир ай жашап көрүңүз. Депутаттар да силер үлгү болгулачы макул көрөлү. Свет, суу, газ, нан, ун, чай бул жакта турсун. Шопур автоунааңарды токтотуп, коомдук транспорт менен жүрүп, бир ай үлгү болгулачы эл көрсүн. 5600 сомго жашаса болот деп турго. Депутаттардын чоңдордун айлыгын 5600 сомго түшүргүлө тез арада. Мен премьер-министрдин айлыгын 5600 сомго түшүүсүн талап кылам. Ал өзү ошону каалады. 40 жыл мугалим болуп иштеген Бузейнеп Жээнтаева 6000 пенсия алат. Бул каражат пенсионердин азык-түлүк, дары-дармеке деген чыгымдарын каптай албайт. Кыргызстанда мен сыяктуу айлык кирешеси аз өлчөмдөгү үй-бүлөлөр миң деп саналат. Аларды мигранттар багып жатканын айтып, балдарына үмүт артат. Пенсионер 5000 сом, пенсионер 5000 сом эме алса, пенсия алса, анын бир кичине продукт кылат көп болсо. Анан кийин калган дары-дармегине кетип атпайбы? Андар дармегинен деле ашпайт. Анын да кийинки бир айга чейин да күтүп отурушка туура келет. Эсептеп көрдүк, ошо премьер-министр базарга кирип көрсүн, алып көрсүн, кеткен чыгымдарды полный эсептеп көрсүн, жашаса болот экен, жокпу, ошондой билет да. Биз жөнөкөй элбиз. Жашаганга болбой аткан үчүн ар нерсе кылып атабыз да. Бир 5500 айлык алган адамдын аркасында 2 баласы турат, аялы турат. Ошон үчүн премьер-министр туура эмес сүйлөп койду, шашылып. Дагы кошобуз, көтөрөбүз десе мындай суроо туулбайт эле. Адамдын бир айлык жашоо тиричилигин камсыздаган эң төмөнкү каражат Кыргызстанда 4900 сом деп эсептелген. Кирешеси мындан да төмөндөп кеткен үй-бүлөлөр жакырлардын катарын толуктап, аларга атайын жөлөк пул берилет. Быйыл жөлөк пулга муктаж болгон үй-бүлөлөрдүн саны арткан, бирок мамлекет тарабынан алардын ар бир баласына 800 сомдон гана акчалай жардам чегерилген. Ош шаарында бул көрсөткүч 20% көбөйгөн. Азыр эми мына социалдык жөлөк пул 1000 сом өлчөмдө алганда ден соолугу чектелген жарандар бар. 1000 сом бул өтө аз. Bu sosyallık jölük buldan ölçümü bu bizim Kırgız Respublikasının hükümetinin bütçesine jarasha oşol jaktan karalıp көтөрүлүп турат. Ошол эле учурда өлкөдө jölük buldar мүмкүнчүлүгү чектелгендердин пенсиясы 5000 сомго жетпейт. Ал эми улуттук статистика комитети өлкөдө 50000дей жаран 5500 сом айлык аларын жарыялады. Сыртта жүргөн эмгек мигранттарынын саны көп болгондуктан аз айлык маянанын азабы анчейин билинбейт дешет. Азыркы болуп аткан премьер-министр базарга барыш керек да. Базарга барган эмес, өмүрүндө барып этти, эттин баасын, кумшекердин баасын, майлардын баасын, ундун баасын көргөн, билген эмес да. Алардын башы асман чапчып аткан убакта ушундай 5500 өзү бул туура эмес. 5000ди жөнөкөй карапайым адамдар ушулар кыйналып жашап атканда алар билишпейт. Эл менен чогуу тыгыз иштеп туруп, билип алып тургандан кийин ошол жерде ошондой сөздү айтса болмок. Статкомдун изилдөөсүнө таянсак, калктын 30% 5000 сомдон 11000 сомго чейинки айлык алат. Ал эми 40000 50000 өлчөмүндөгү айлык алгандар жумушчулардын 1-2% гана түзөт. Өлкө боюнча болгону 10000ге жакын адам гана 55000ден жогорку айлык алат. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.